Шаарларды жана айылдарды өнүктүрүүгө жарандардын катышуусу баалуу салым кошуп жатат. Бул тууралуу «Жакшырган жашоо шарттары жергиликтүү өз алдынча башкаруу менен жарандардын биргелешкен ишинин натыйжасы» деп аталган конференция учурунда белгиленди. Ушул тапта мындай иш чаралар Ош жана Бишкек шаарларында өтүп, ага жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, жергиликтүү жамааттардын өкүлдөрү, Кыргызстандын, Казакстандын, Өзбекстандын, Латвиянын жана Швейцариянын жана башка өлкөлөрдүн жергиликтүү өнүгүү жаатындагы тажрыйбалар талкууланууда. Анда катышуучулар бюджеттик процесске, экономиканы, мейкиндикти жана коомду өнүктүрүүнү пландаштырууга кантип катыша алаарын, кызмат көрсөтүүлөргө кантип мониторинг жүргүзүлөрү туурасында маалымат алмашышат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары ошо Швейцария мамлекети каржылаган проектилер менен иштеп келебиз. Мына бул долбоор өзүнүн максаты болгон обязательно мынакей ушул жергиликтүү бюджеттерди түзүүдө, жергиликтүү бюджеттерди бекитүүдө жана жергиликтүү бюджетти иштетүүдөгү атайын бир ушул элдин үнүнүн принцибинде ушу элге толук маалыматты жеткирип, ушул жергиликтүү коомчулук, ушу жергиликтүү жааматтар ошол үч процессте тең катыштырып, андан кийин ошол жергиликтүү бийлик органдарына ошол жериндеги элдин ишеничин арттыруу. Мына мен ойлоп атам, бүгүнкү күндө бул проект өзүнүн максатына жетти.